Түзөгөдө Лондон, BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Алмаз Чороев. Афганистандын Кундуз шаары курчоого алынып, салгылашуулар уланууда. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдикке кошулган жатат. Уюм үмүттөрдү жана кооптонуларды жаратууда. Түштүк Африкадан Ак Зулу деп таанылган өнөрпоздун музыкасын угабыз. Афганистандын армиясы Талибан кыймылына каршы ири аскердик операциясын баштады. Кундуз провинциясынын акими Талибан менен өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топтун согушкерлери биригип, чабуул коюшканын билдирген. Миңдеген тургундар аргасыз жер которушууда. Түндүк чыгыштагы Кундуз аймагына унаа менен жетүү өтө кооптуу болууда. Ал үчүн учак менен гинди куш тоо кыркаларынын үстүнөн учуп өтүү керек. Эмне үчүн кооптуу экенин конгондон кийин түшүндүк. Курчоого алынган шаардын чет жакасынан катуу кармаштын добушу угулуп турду. Эски чептин айланасында жүргөн өкмөт күчтөрүнүн айтымында согушкерлердин арасында талиптер менен катар өзүн ислам мамлекети деп жарыялаган топ дагы бар. Талиптердин ырайымсыздыгы менен ийгилигинин себеби да ушунда. Кундуздун губернатору каза тапкандардын ичинде чет өлкөлүк 18 согушкер, баштарын таңып алган аялдар да бар экенин айтты. Алар талиптерге жардам берип машыктырганы жатышат. Алар техникалык жана каржылык жактан талиптерге көмөк көрсөтүп, алардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтишүүдө. Кармаштан качкандар баш калка издөө менен алек. Башкалар сыяктуу эле Афган айылындагы атын атабаган бул аял согушкерлер бардык малын кырып салгандыгын айтты. Жаңы талиптер мурдагыдан да ырайымсыз деп белгиледи. Тамак ашсыз, баш калкасыз калган 10,000 деген кишилер гуманитардык жардамга муктаж. Афган армиясы жаңы душман менен алышып жатканда эл аралык агенттиктер жардамга келе баштады. Эртең Москва шаарындагы Евразия экономикалык биримдигинин саммитинде Кыргызстан уюмга кошулуш үчүн акыркы протоколдор кол коёт. Кыргызстан бул биримдикке бир жагынан чоң үмүт менен, экинчи жагынан кооптонуу менен кирип жатат. Кабарчыбыз Ибрайым Нуракун уулу баяндайт. Айыл чарбасы Кыргызстанда экономиканын өзөгүн түзөт. Евразия экономикалык союзуна кошулуу алдында өкмөт дыйкан фермерлерге чоң убадаларды берип жатат. Жергиликтүү дыйкандар өстүргөн жашылча жемиштер жаңы союздаштар Орусия, Казакстан, Белоруссиянын базарында сатылышы ыктымал. Белоруссия аны муну бизге бирок кыйын болуп калат. Бизнесибиз болбосо, башкабыз болбосо. Биримдик соода сатык тармагына да чоң өзгөрүүлөрдү алып келиши күтүлөт. Жай айларынан баштап Кыргызстанга негизинен Япониядан импортолуучу оң рулдуу унаалардын агымы токтойт. Мен Кыргызстандагы эң ири Дордой базарында жүрөм. Бул жерде негизинен Кытай товарлары сатылат. Кыргызстан Евразия экономикалык союзуна кошулгандан баштап бул жердеги соода сатык, кырдаал баардыгы өзгөрүш ыктымал. 10,000 деген соодагерлер Оштогу, Кара Суу жана Бишкектеги Дордой базарлары аркылуу Кытай товарларын Казакстан, андан ары Орусияга чейин сатышат. Бажы биримдигинин шарттары боюнча бул соодагерлерди эми жакынкы күндөрү жакшы да, жаман да кабарлар күтүп турат. Себебинде ачылса, кичине соодабыз болобу деген үмүтүбүз бар, а так билбейм. Основной бүт эле Кытайдан келет. Анан ошол растамашка көтөрүлүп кетеби деп ошодон чочулап турабыз. Анткени менен Орусия баштаган биримдикке саясий өңүттөн караган тараптар да бар. Алар бул долбоордо Советтер Союзунун улантысы деп чоочулашууда. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка жаңылыктарынын тизмеги. Бир нече жумадан берки үгүт иштери аяктап, бүгүн Британияда парламенттик шайлоо өтүп жатат. Парламентке 650 депутат шайланат. Жаңы өкмөттү көпчүлүк добушталган партия же коалиция түзөт. Шайлоонун жыйынтыгы жума күнү жарыяланат. Жаңы эле түшкөн кабарларга ылайык. Сауд Арабиясы гуманитардык жардам жеткириш үчүн Йемендеги аба соккуларын 5 күнгө токтотот. Бул келишим АКШнын мамлекеттик катчысы менен Сауд Арабия лидерлеринин жолугушуусунда жетишилди. Бүгүн Сауд Арабиясы баш болгон коалиция Аден шаарындагы хусит козголоңчулар көзөмөлдөгөн аймактарды бутага алган. Microsoft компаниясынын негиздөөчүсү Билл Гейтс
балдардын өлүмүн жана Эбола сыяктуу эпидемияларды алдын алыш үчүн Африка жана Азияда медициналык клиникаларды ачарын билдирди. Билл Гейтс фонду клиникаларды уюштурууга 75 миллион доллар бөлөт. Буга Батыш Африкадагы 11 миң адамдын өмүрүн алган Эбола элдети себеп болгону айтылууда. Кино жылдызы Джеки Чан Сингапурдун Бангизатка каршы жаңы элчиси болуп дайындалды. Бул өлкөдө Бангизат менен кармалгандарга катаал чара көрүлөт. Бирок өткөн жылы Кытайда актёрдун уулу Бангизат менен камакка алынган үчүн бул дайындоону сынга алгандар да бар. Эми түштүк африкалык ак зулу деп таанылган ырчы тууралуу. Квазулу Натал аймагында туулуп өскөн Дэвид Дженкинс ар дайым зулу ырларын аткарат. Анын ырлары тез жайылып, түштүк Африканын музыка сыйлыктарында эң мыкты маданий ыр деген наам үчүн номинация алды. Менин атым Дэвид Дженкинс. Мен музыкантмын. Өзүмдү зулу улутундагы ак кишимин деп эсептейм. Ушул жерде туулуп өскөнүмө, бабалардын мурасын алып калганыма сыймыктанам. Зулу маданияты өмүрүмдүн маанилүү бөлүгү. My love for music began at a very young age. Музыкага болгон сүйүм 11-12 жашымда башталган. Ал өрчү болуп туруп, зулу маданиятына болгон кызыгуум артты. Мен зулу жергесинде чоңойгом. Маркум атам журналист эле. Аны ээрчип жүрүп, зулу элинин салттарын өрөнгөм. Досум Магинга экөөбүз дуэт болуп зулунун Масканди ырларын аткарып жүрөбүз. Биз Нукура Масканди оондорун алып чыктык. Бизде эки эле гитара жана концертинабыз бар. Түз концерттерде доолбас да чертебиз. Биз элдик мүнөзүн өзгөртпөстөн Маскандинин көркүн сактап келебиз. Тилекке каршы эскиче чертип ырдаган салт жоюлуп баратканы өкүнүчтүү. Эми спорт. Манчестер Юнайтед PSV Эйнховендун чабуулчусу Мемфис Депайды 38 миллион долларга өткөрүп ала турган болду. 21 жаштагы голландиялык футболчу менен келишим Юнайтед күчүнө кирет. Депай Юнайтедтин тренери Луи Ван Гал менен Нидерландтардын курама командасында ойногон. Жаш жылдызды Европанын бир нече ири клубтар чакырганы да маалым. Футболду улантабыз. Барселонанын жылдызы Лионел Месси командасын Чемпиондор Лигасынын финалына жакындатты. Ал Бавария менен беттеште 2 жолу гол киргизди. Германиялык команда 13 мүнөттүн ичинде 3 гол өткөрүп, оюн 3-0 эсебинде жыйынтыкталды. Акыркы голду Неймар тепти. Бокс. Британиялык мушкер Амир Хан Орозо Кармоо ага тоскоолдук болбой турганын билдирди. Ал Мэнни Пакьяону жеңип алган Флойд Мейведер менен күч сынашкысы келет. 28 жаштагы Хан Мейведер менен сентябрь айында беттешет деп айтылууда. Мейведер карьерасында бир да жолу утула элек. Жаңылыктардын соңунда эмдиги жолу чач тарачка барганда балким өзгөчө стилди сурайсыз. Мисалы бул жигиттигиндей. Бразилиянын Сан-Паулу шаарындагы чач тарачка сүрөт жана кыска чач эле керек. Ал сиз каалаган футболчуну тартып бере алат экен. Ал аз келгенсип боеп койсо, сүрөт тирилип кеткендей эле болот. Айрым тургундар атактуу рэпер Snoop Dogg же Леонардо да Винчинин акыркы кеч деген чыгармасын тарттырып алышыптыр. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыз. Дарегибиз bbc.kyrgyzchekit.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да угуп аласыз. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'тан да таба аласыз. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеңиз. Сиздер менен мен Алмаз Чороев болдум. Саламатта калыңыздар.